Агам састаг онда дробиларнан качактаг жан күннега кылгаларын интернат персоналлары медиктер сыралахан көрөлдөр истелдер. Интернат бер терге колоктак. Декада кемигер сонун бечердер улуу стерилдерден бир дилен жонтон или тутурда көрсүүлөр көмөтөрөхөндөр ытыллалар. Биха бу күннөрө ровно болбака, биха ыйы бу келечилер. Оолар даганы, коллективдер даганы, постоянно спонсордак бут 2-3 алтылдан о Северная звезда ден. Полярная звезда ден эмет уакта 2 теритте кыттыганнар. Постоянно спонсордылар. Табатинен эти котугу халыктарынан балыгынан да болун, таба субпродуктатынан эген. Бул оргайга ким туох багалагынан жарыктары үгүз. Николай Николаев опсы жыгада келилер кытты кыржыбыт жарыгын бракпакка өсөкин яха туһунан коху анааннар уханан арал жерин үөрө көтөкөпсир. Жыяга уакыт туттулар малы оңорон атыйга тахарабын дир. Упатта тапкыры болпатак. Жүкөскөй куракка тоха покровская тия тагата бит огор бутка болуп чапты. Оно было бит эксперт вот үөрөбө чапты. Бир потому что сака культура это тагата бала кету там. Декада бир күнүгөр намнага кийин ситимнер библиотека лөхөттөрө кийине болбут кинегелери билгендер дилер, сынялын кийиниттен келен консерден серкехсеттилер. Төрөбүт күннөктөрү честиттилер. Интернат самый кыржаатылыктагы Лидия Дорофеева агуун үс сагын толла. Нюрган Романова, Юрий Христофоров, Сахат Евгенийте, Намулуга.